Сиздей жан болбостур, ата. Өлкөбүздүн алгачкы ирет белгиленип жаткан 15-март Аталар күнү менен Жалал Абад шаарынын мэриясынын аппаратынын атынан, жеке өзүмдүн атыман чын дилимден куттуктайм. Албетте, бул күндү белгилөө учурдун талабы болду десем, мен жаңылышпайм. Аталар күнүн белгилөөдө негизги максат ата энелердин эмгегин, жоопкерчилигин жана үй бүлөдөгү ролун, ордун баалап барктоо, алардын коомдогу ордун даңазалоо болуп саналат. Ата дөөлөт, тайнак тоо, өмүр деген улуу дайранын башаты атадан башталат. Ошондуктан да атанын касиети, үй бүлөдөгү орду эбегейсиз зор. Учурдан пайдаланып, мына биздин арабызда отурган аксакалдардын баардыгына мен ден соолук каалап кетем. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Эмне ниетте ниет кылган болсоңуздар, ниетиңиздерге жетиңиздер. Ардактап, аздектеп өстүрүп аткан, татыктуу тарбиянын астында тарбиялап аткан балдарыңыздардын сый урматын көрүңүздөр. Ошолордун төрүндө, ошолордун ысык чайын ичип, жылуу сөзүн угуп, жакшылыгын көргөнгө Кудайым силерге баарыңыздарга ден соолук берген болсун. Азуудан чыгып, жандыгы Аталардын күнү деп таркаган экен кабары.